керемет жайлоо мөлтүр суу, таза аба, жалпы эле жаратылыш Кыргызстандын баа жеткис байлыгы. Өлкөнүн дал ушул артыкчылыгы туристтердин санын жылдан жылга арбытып жатат. Киргизия, Чуңаң Азияда Суисрага ханынде жаңгыл. Бийик тоолорду бактарак карагайлар көркө бөлүп турганы бул жердин эң негизги артыкчылыгы экен. Албетте, абанын тазалыгында эске албасак болбойт. Мындай жаратылышты Швейцарияда гана бар деп жылдар бою жаңылышып жүргөн экенбиз. Тоолор Кыргызстандын баа жеткис байлыгы. Бирок дал ушул баа жеткис байлыгыбызды коргоп жатабызбы? Чет элдиктер билип билбеген көйгөй да бар. Жайлоолордон, жаратылыш коюнунан таштандыны табууга болот. Бул маселе мамлекет башчысынын назарын бурду. Мындай көрүнүш арча жыттуу ажайып кооз жердин көркүн бузууда. Кандай Кудай берген биздин жаратылышыбыз бар. Кооз жаратылышыбыз бар. Суу десе суу, тоо десе тоо, карагай десе карагай. Мисалы ушул жаратылышка баарыбыз келип эс алабыз. Туристтер келет. Өзүбүз эс алып атабыз. Анан эми ушундай эс алып кеткенден кийин монтип мусорларды, таштандылардын баарын таштап кетип атабыз. Анча мынча саватсыз адамдарыбыз ушинтип таштандыны таштап кеткен жерин көрүп калсаңар, саваттуу адамдар терип, жыйнап, такмакай тазалап, таштандыга салып, машинанын аркасына салып койсо, салып койсоңор. Шарга жеткенден кийин таштанды челекке ыргытып коесуңар. Андан эч колуңарга эч нерсе жүрүп калбайт. Көңүлдү эс алуудан кийин таштанды калган учурлар көп кездешет. Көйгөйдүн канчалык олуттуу экенин көпчүлүк түшүнүп турат. Природага чыгабызбы, жайлоого чыгабызбы, каякта чыгабыз, бардык жерде тазалык болуш керек да. Биз мамлекет Аллах Таала сонун жерге жакшырып калганда, ар бир каяда эс албай артык тазалап жүрсөк жакшы болот иншалла. Эми аракет кылабыз. Мусорду дайым алып кетишке аракет кылабыз. Мусорду калтырбашка аракет кылабыз. Анан кийин көпчүлүк экен. Көпчүлүктө ал жакка басат экен, бул жакка басат экен, мусор калышы мүмкүн. Бирок ар бирибиз өзүбүздү тарбиялсак болмок. Таштанды бара-бара абаны булгап, келечекке балта чабат. Мындан улам тиешелүү мекемелерге бул багытта тапшырмалар берилген. Мыйзам жаңы кабыл алынды. Бул жана пластиктерди, анан жана пластик полимердик пакеттерди колдонуусун чектөө тууралуу мыйзамды чыгарылды. Анан тышкары ошол эле мыйзамдардын ченемдерин бузгандыгы үчүн жанагы укук бузуулар кодексине Кыргыз Республикасына гада өзгөртүүлөр киргизилип, анын административдик айыптарынын эмелери ставкалары бекитилди да. Баарыбыз биригип мындай экологиялык өзүбүздүн маданиятыбызды өстүрө турган учур келди деп ойлойм да. Себеби деген бул абдан туура эмес көрүнүш, абдан жат көрүнүш. Биздики кандай туристикалык зонада биздин өлкө кандай деген туристтер келип атат. Анан бул бизди абдан уят кылып атат да. Ар бирөөңүздөр көңүл кош карабай суранам. Баарыңыздардан бул биздин гана министрликтин милдети эмес. Тазалык тарбиянын көрсөткүчү гана эмес, жашоодогу зарыл маселе. Адистер табият менен таттуу мамилени келечекти түптөөнүн маанилүү багыты катары карап жатышат. Калыгул Асанбаев, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24.